Мына өзүңөр көрүп атасыңар, бир эмес эки жолу жогорку кеңеш чимкирикке айландык. Коомчулукта сөз кылып атат. Бул жогорку кеңеш эмне? Унчук байлап отура береби? Мына сизге төрөө катарга айрылып коеюн. Туйгуналыны өңүң жакпайт дегенде эмне кылды? Ваше лицо мне не нравится деп каткырды публично. Аны журналисттер талап жеп кое бастады. Экс президентибиз урматтуу жогорку кеңешти чимкирик деп улам-улам айтып атат. А биз унчукпай отурабыз. Сиз биздин укукту коргошуңуз керек. Дастан Асбекович, сиз төрагасыз. Адам сөз сүйлөгүчө сөз адамдын кулу дейт. Сөз ооздон чыккандан кийин адам сөздүн кулу дейт. Ооздон чыккан сөзгө жооп берсин. Бирде чимкириктер жок, какырыктар жок. Кыргыз элин элиталары отурабыз. Саясий элиталар отурат. Ошончо сөздү абайлап сүйлөш керек. Чоң рахмат.